бүтүндөй өмүрүн онлайн режимде бир смартфондун тиркемесинде өткөрүү. Кытайда туулуп өскөн Ангелина Лью жана Ангиттен 3 жыл мурун жогорку сапаттагы азык-түлүктөрдү саткан бизнесин баштаган. Алардын кардарларынын көбү Сингапурда жашаган кытайлыктар. Алардын баары Кытайда чыгарылган WeChat аттуу мобилдик тиркемени колдонушат. WeChat is this part of WeChat биздин күнүмдүк тиричилигибизге ушунчалык сиңип калды. Азыр ансыз жашоону элестетүү кыйын. Күнүгө керектелген нерселердин жана кызматтардын бардыгы бул тиркемеде камтылган. Сиздин телефондо канча мобилдик программа бар? Ошол программалардын баарынын ордуна бир гана программа болгонуна кандай карайсыз? Мисалы, пиццага буйрутма берүү, банк эсебиңизден акча которуу же досторуңуз менен сүйлөшүү сыяктуу иштердин баарын бир тиркемеде жасай алсаңыз кандай болот? Дал ушундай нерсени супер тиркеме деп коюшат. Батышта ар түрдүү эрежелер, чектөөлөр жана мыйзамдар бар. Ошондуктан бийлик мындай тиркемелердин иштелишине кийлигише баштайт. Ал эми Кытай өкмөтү бул тармакты көзөмөлдөгө колу жетелейт. Кытайдагы интернет компаниялары бир гана кызматты аткарган тиркемелерди жасабайт. Алар колдонуучулардын жашоосунун ар бир аспектинде үстөмдүк кылууну каалайт. Бул компаниялар биз тууралуу чексиз маалыматтарды топтоп алат. Кытайдагы компаниялар бийлик киргизген мыйзамдын негизинде кардарлар тууралуу болгон маалыматты өкмөткө өткөрүп берүүгө мажбур. Батыштагы технология дөөшалары мындай супер аппликациялардын жеңилирээк формасын иштеп чыгууга умтулууда. Бирок ал компаниялар маалыматты чогултуу жана сактоо боюнча мыйзамдарга баш ийип, өтө катаал чектөөлөргө алынат. Facebook, Индия жана Индонезия сыяктуу ири Азия рынокторунда WhatsApp аркылуу төлөө системасын иштетип көрүүдө. Google Pay да артта калган жок. Дүйнө боюнча кезектеги супер тиркемени иштеп чыгуу үчүн жарыш жана адамдар тууралуу маалымат үчүн күрөш күн сайын кызып барат окшойт.